Мергенбай уулу Нурданбек Турунбай, Урматулуу Абдулмажит Красавчик, Даниярулу Семенов Айсары, Толчубеков Канжарбек Чакарбек. Бирлик командасы чабууга чыкты. Азыр карап турайлы, бирлик командасынын бул аракети 11-катар санындагы Мухаммедов Нурсултан бул өзүнүн тайгазан экен. Так, Толчубеков Канжарбек Чокар, Райымбек Хамдулла Белик, Мамасадык уулу Теңирберди Тумар, Мамытов Бактыбек Айбан Боз, Санжарбек уулу Макен Тикток, Мухаммедов Нурсултан, жазамамы ким? Мухаммедов Нурсултан. Бирлик командасы баягы эле Айтбек Тайгазанга жакындап келди, үзүлбөй салышып келет. Ya, al çöktün aldık. Kuantaydı, büründen al oldu. Yeni kadar. Bundan uzaklıklarımız çok. Ошонун кошо убактан өттү. Касипов Исхак. Экинчи тайм Алгачкы жеңиш кут болсун Мурас командасы. Чоң рахмат, айтканыңар келсин. Оюн талаасы кандай болду? Жакшы, Кудайга шүгүр, баары сонун болуп атат. Оюн болбой калды эле. Тилекке каршы буйрса баары ушу чечилип, ушу оюн болуп атканда баарыбыз сүйүнүп атабыз. Эли жерибизде Кыргыз элине тынччылык болсун. Мурас командасы бул жолу өзгөчө дем менен чыктыңар окшойт. Жакшы буйрса колдон келген аракетти кылып, жакшы сбор кылып бир аз болсо даярдандык. Баары Кудайга шүгүр. Казарманда жакшы команда экен, күчтүү. Ийгилик биз жака жылмайыптыр. Утуп алдык. Ошол алардын мындан аркы оюндарына ийгилик. Эмнеден артыкчылык кылдыңар оюн талаасында? Артыкчылык эми балалар баары текш ойноду. Ортобузду кичине алдык окшойт бир аз. Тең эле болот да, бирок бир аз көбүнчөрөөк бизге алынат окшойт деп ойлоп калдык. Жакшы эмби оюн тең болду. Команданын курамы тууралуу да айта кетсеңер. Команданын курамы эми биздин ушу көлдүн эле балдары бар. Көбүнчө жашыраактар бар. Ойноп жүргөндөрдөн ошо 6-7 бала бар экен. Мурун ойноп жүргөндөр, калгандары жаңы келген балдар көбүнчө. Ошол жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы болду баары. Ийгилик каалайбыз анда кийинки оюнуңуздарга. Баймурзинов Ринат, Аманатчу командасынын капитаны. Минген аты лидер. Бирлик командасынын экинчи катар санындагы оюнчусу Кадырбек уулу Бейшенбек бүгүнкү оюнда 6 салымдын ээси болду. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, көрчүлөр. Биз ошол Түп районунун бирлик айылынан түптөлүп келгенбиз. Ошо кенеде эле бирлик деген айыл бар. Ошол жактан түптөлүп келгенбиз. Бардыгыбыз бир жердин кулундары. Оюн жакшы болду бүгүн. Оштун алайыктуу командасы менен ойнодук. Кол жүрүп, биздин баарыбыздын оюнубуз жүрүп, аттардын сууту жакшы болду. Ийгиликке жеттик буюрса, мындан кийинки оюндарга жакшы даярданып буюрса чыгабыз. Бардыңарга чоң рахмат. Упайлардын баарын эле сиз салаттыңыз окшойт. Жок, упайдын башын биздин кенжетайыбыз Нурсултан салып берди. Андан кийинкилерин Кудайдын буйругу менен биз салдык. Эң сонун. Алдыңкы оюндарга дагы да ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат. Айтматов командасынын жетекчиси Сагынбеков Мирланбек мырзанын жанында турабыз.
Мирланбек мырза, Айтматов командасын кандайча жетектеп калдыңыз? Биринчиден кыргыз элимди майрам менен куттуктап кетейин. Эгемендүүлүк өзүбүздүн чоң майрам кыргыз элин. Анан кийин кандай жетектеп калдың дегенде, бул кыргыз элимдин көкбөрү оюнун өчүрбөй алдын көздөй өнүктүргөнгө аракет кылайык деп буюрса, жерде балдарыбыз бар дагы, акелерибиз бар, иңилерибиз бар, баарыбыз жагатырмак уюштуруп алып келдик. Буюрса, азыр оюнубуз жүрүп атат. Ушул оюнда кыйын утсун, күчтүү утсун деп келип отурабыз да. Өзүңүз негизинен көкбөрүгө мурда кийин аралашып жүрдүңүз беле? Мен көкбөрүгө аралашып жүрдүм. Мисалы Кара Балта командасында баягы жанында аралашып, өзүмдү атка кызгам. Аттарыбыз бар буюрса. Ошо атка кызыккандан кийин кыргыздын жигиттери болбойт экен да. Бул да өзүнчө бир оору да. Оору эткенсиң, ушул мен атайы сыйлашып, тандап жетекчи болуңуз деп алып келгенден кийин ошол милдетимди аткарып атам азыр буюрса. Буюрса баардыгы жакшы командада. Буюрса баары жакшы. Ийгиликке жетсекпи деген ой менен келдик да. Биринчиден Алланын колунда, экинчиден бизден. Буюрса балдарыбыз да жакшы, аттарыбыз да жакшы деп ойлойбуз. Команданы өзүңүз Кара Балтага алып келип машыгуу жыйынын өткөрдүңүз. Өткөрдүк, бир эмес 3 жолу өткөрдүк, машыгуу жыйынын өткөрдүк, аябай дайындалдык. Бул жерде аябай эле мээнет көп болду. Дайындалдык, ийгиликке жетсекпи деген ой, ушу аягы жакшынакай кылып берсек экен деген ой менен. Анда көкбөрүгө салымыңызды кошуп жүрө бериңиз. Командаңыз мээнетиңизди актап, ошо ийгиликке жетип кайтыңыздар. Рахмат.